Бекмамат Осмонов атындағы Жалал-Абад мемлекеттік университеті, Жалал-Абад колледжі, куратор Досалиева Мұнайым, КМЧ Текунсез тайпасының студенті Қанибек Зайдана, Хусейн Қарасаев 120 жыл. Хусейн Қарасаев 1901 жылы, кейбір маалыматтар бойынша 1902 жыл Ысык облысының Түп районына қараштуу Токтаян айылында туылған. 7 жашына чейин чоң атасы Калыбек ажынын колунда өскөн. 1914-1916 жылдары Караколдогу орус түзүм мектебинде окуйт. Зирек бала, Пушкиндин ырларын жаттайт, орус илим булагынан суу ичет. 1916 жылдагы Аламат үркүндө эл менен бирге Кытайга тегеске качат. Кыямат күнгө туш болот. Ал мушкул күндөрдү Хусейндин жүрөгүндө да кетик старт болуп, улут трагедиясы болду. Жаш Хусейндин жан соктоосунун айынан кой багып, тегестеги бийлеген Кытай чек арасындагы тилемчи саякчынын баласына укутуп жан баккан экен. Мына билимдин пайдасы. 1921 жылы жерине кайтып, 1923-24 жылдары Токтаян айылына северовка болуп иштейт. Эл оозуна алынып, коомго аралашат. Ал эми 1925 жылы Ташкентке барып, кыргыз-казак талим-тарбия институтуна кирип окуйт. Хусейн Ташкентте иштеген Абдрахманов Карабаевдер менен өтө жакын анак болгон эл. Кыргыздар Тоңгоч КЗЧ до чыгаруучулардын тобуна кирген. 1924-25 жылдарда Орто Азия мамлекеттик университетине жумушчулар факультетине сабак берген. 1926 жылы Ишаналы Арабаев өгө жаңылык китебине жазышкан. Ал китептин кыргыздар 60% басымдыгын жоюу жардамчы болгон. Константин Видахиновго кыргыз-орус сөздүгүн түзүшкөн. Эмгектери жаңылык 1927 жылы латын арабинде чыккан. Орусча-кыргызча сөздүк 1938 жылы, орусча-кыргыз сөздүк 1944 жылы, кыргыз тилиндеги жөндөмөлөрдүн семантикасы 1944 жылы, кыргыз ырларынын түзүлүшүн системасы жөнүндө 1946 жылы жазып чыккан. Кыргыз тилинин орфографиялык сөздүгү Фрунзе шаары 1966 жылы, төгүлүү сөздөр Фрунзе шаары 1971 жылы, Камус наама 1990 жылы Манас эпосундагы неме сөздөрүн түшүндүрмөсү, баштан өткөн мажаралар, накыл сөздөр 2 томдук Манас эпосунан накыл сөздөр тууралуу өздөштүрүлгөн сөздөр, Хусейн наамы, Өмүр баян китеби, Күлгүн наамы, Азыр Хусейн Карасаевдин эстелиги, мемориалдык комплекс Ысык жээгинен орнотулган. Бул кишинин залкыр эмгегинин бөлүктө кыргыз элинде сакталып мурас болуп кала берет. Илимбоз Окмошту Кызыл Ту Манас орденинин эл аралык даанышман сыйлыгынын ээси, Кыргыз Республикасынын илимин эмгеги сиңирген ишмер мамлекеттик сыйлыкка ээ болгон.